жолду деп аткандардын айтып атышканда ушул Каныбек деген да бала жолду, машинасы менен жолду деп анан айтып бересиз, каякта болдуңуз? Мен баягы күнү ошо каракол күнү ошонушу балдар менен чыккам, ушу тынчтык ниетинде чыккамбыз да. Анан мага жерден провокация болду, кандай болду негизи, андай каптык айтты, заложник алып тигип, бизде планда жок болчу эч кандай. Тынчтык митинг менен чыкмакпыз, тынчтык митинг кылмакпыз, бирок тилекке каршы болгон иштемалар болуп кетти. Болуп кеткенден кийин анан алып спецназ элге тийбесин деп мен астыга чыккам. Астыга чыккандан кийин эмес, спецназ карап айткан, болбой эле бир сыйра бир аз сокку жеп калгандан кийин эле ошол жерден местный караколдун элдери алып кирип кетишти үйүнө. Алып кирип кетишип анан көчө кичине ооруп бир күн жаттым, чыга албай төшөктө. Ошон үчүн телефонуңузду албай айткан турбайсызбы? Телефонум, машинам камакта меники. КГБда жатат. Ошо камалып жатат. Телефонум КГБда, машинам КГБда. А учурда ал акалыңыз кандай? Учурда ал акал эми Кудайга шүгүр эле, артыптарым кичине сатып, көчө кичине бир аз сатып сени алгам. Көчө бир аз туралбы эми. Шүгүр, баса алам бүгүн. Эми жанагы балдарды камап атышпайбы уюштуруучулар депчи, анан сизди да камашы мүмкүнбү? Ушуну күтүп атасызбы? Камаса камасын эмне кылат? Биздин позиция эмне? Кумтөр кыргыз эли үчүн иштеш керек, башка позиция жок бизде. Эч кандай саясий күчтөр менен оюн ойногубуз келбейт. Бизде азыр жерде Атамбаев кетсин же болсо тиги бул болсун деген церемониябыз жок.